Дегенде эресе отурган уялып эле төрттөн коюп берейин деп атам. Төрттөн коюп берейин деп атам. Пашка козун бери кайда? Ал пайдаланасың дейт. Анда үйгө коюп койсоң болот. Арашанда 25тен дейт. Деп отурбайт. Аркан. Сурай бериң, ака. Ассалам алейкум. Арашан Магазин эмес, ака, козулар. кичинелери бар арасында. Арашан козулар 25 миңден. Булар үчүнчү, экинчи сорттары да, ака. Элитныйлары көрүп атсаңыз керек, 100 000, 150 000 долларда. Бирок ошолордун уругунан бирөөсү чыгып калышы мүмкүн да арасынан. Тазасы билесиздер, долларда. Биринчи сорт. Сен эми алгансың дейм, а, бул козуларды алгансың да. Биз постоянно алып келебиз. А, алып келесиңер, э? Кайсы жерден алып келесиңер? Чүйдөн алып келебиз. А, Чүйдөн алып келишет экен. Бул баягы валюта окшоп жөн эле. Арашан козулардын кайсы сорт дедиң муну? Экинчи, үчүнчү сорт. А, экинчи, үчүнчү сорттор экен да. Биринчи сорттогулар кымбатыраак болот дейт баасы. Эми өзүңүздөр деле билип атасыздар го. Дагы 100 бердим. 124 000гө сатылды. 1 миллион. 1 миллион доллар. Ошондой эми, ака, одагы 100 та арашан коюн. Булар эркек экен, э? Төрттө же беште. Бир ургачы бар. Эркек экен, бир эле ургачы бар экен. 25 000ден дейт. Стандарт. Стандарт. Көбүрөөк алса коюп берет экен. Жүзү, башы, немеси баардыгы. Кеттик. Geçen ayı da bana.